Жеңүүчүнү аныктоо үчүн биз сахнага Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Аалы Карашев жана Айтылуу балбан, олимпиаданын вице чемпиону Канат Бегалиевди чакырабыз. Саламатсызбы? Кечиресиз, алгач экранга көңүл бурсак, кана эмесе. Sports Awards 2019. Кыргызстандын мыкты спортчуларын сыйлоо салтанаты. Талапкерлер: ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендер арасында мыкты спортчу айым Перизат Жаныбек кызы, бадминтон, Гүлзада Калыгул кызы, жеңил атлетика, Чыныгүл Шайдуллаева, кол күрөш. Жеңүүчү болуп Гүлзада Калыгул кызы. Жеңил атлетика боюнча спорттун чебери. Ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендер арасында мыкты спортчу айым Калыгул кызы Гүлзада. Кол чабуулар. Гүлзада көп кыргызстандык айымдар үчүн өрнөк болуп берет, үлгү болуп берет. Кол чаап колдоп туралы. Гүлзада, сыйлыгыңыз кут болсун. Сизге микрофон суналы балким. Сыйлык кут болсун. Рахмат. Анда мен бир эки сөз айтайын. Гүлзада, сыйлык кут болсун. Урматтуу спорт күйөрмандары, спорт ден соолуктун булагы, спорт келечек дегендей. Жалпы ушул куттуктайм бүгүнкү ушундай чоң салтанат менен дайыма кыргыздын желегин желбиретип, туусун көтөрүп, кыргыздын гимнин ойнотконго жетишип жүрө берелик. Спортчулар, уюштуруучуларга терең ыраазычылык билдирем.